Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн мен Чүй боорунамын, туугандар. Мына, порода уйлар сатылат. Ушундай породаларды колдон чыгарбаңыздар. Караңыздарчы, кандай сонун келбеттүү уйлар, э. Анда өзүңүздөр көрүп турасыздар, абердин ангус экенин көрүп турасыздар, э. Ээси айтып берген маалыматты бир четтен жеткизейин. Биринчи дарегинен баштайын. Мен учурда Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу совхоз Фрунзе айылындамын. Ушул жерден келип көрүп ала бересиздер. Жалпы башы 26 баш. Жаштары 2, 3, 4, эң көпчүлүк бөлүгү 3 жаштагы уйлар. Кыскасы, ушундай, туугандар. Эң картаңы 4 жаш экен. Жана чыгып келе жатканда бирөөсүн көрсөттүм, мына ушулар 2 жаш деп. Мына арттагылар 2 жаш, мыналар кунажын, э, мыналар, э. Жаш экени көрүнүп турат. Мисалы, мыналар 4 жаштык уйлар, 3 жаштык. Айтор, мына кунажындар, көрүп атасыздарбы? Мына 2, 2,5 жаштыкта да турабы, мына жаштар турабы? 2 жаштан өтүп калган ушундай. Эми мына уйларды өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына кебетесинен эле, мисалы, кандай породасы жакшы уйлар, сын сыпаты аябай жакшы уйлар, э, туугандар. Мына маалыматыны, саныны, жашын сиздерге жеткиздим. Эми болсо баасына келе турган болсок, туугандар, баасы болсо 250дөн коебузбу? Дүң баасы, э? Дүң баасы 250 миң сомдон коюп атат, туугандар. Сандан сапатка мына ушул мындай уйлар бизде көбөйгөн сайын, мына эт багыты көбөйгөн сайын, ушулардын каны көбөйгөн сайын биздин Кыргызстаныбызда, туугандар, эттин баягы сапаттуулугу, мындайча айтканда, малдын эт боюнча сапаттуулугу жогорулай берет, э. Ошон үчүн ушундай порода баккан мырзаларга рахмат деш керек, э. Мына ушул расходуна, акчасы жогорулугуна чыдап багып, ушу Кыргызстанга салым кошуп аткандарга рахмат. Бирок мунун пайдасын дагы жакшы баккан болсоңуздар, порода пайданы зор алып келет, э. Мына даамын тартып алгандар болсо, көрүңүздөр. Кыскасы, жөнөкөй малга караганда баары бир порода издеген көп. Колдон качырбаңыздар. Бир партия келди, билесиздер, мына ушулар сатылат, туугандар. Дарегин дагы бир ирет кайталайын: Чүй облусу, Сокулук району, совхоз Фрунзе айылында турат, туугандар, объездной тарапта. Ушул жерден келип көрө бересиздер. Мисалы, мына уйларды караңыздар, э. Бооз дедиңиз, э? Бооз. Мына 120 деген номерлер турат, көрдүңүздөр. Желиндерин көрүп турасыздар, туугандар. Мына букасы жок, э? Букасы да бар дейт. Кыскасы, туугандар, мына уйлар бооз, 2 жаштан 4 жашка чейин, эң картаңы 4 жаш. Мына мынау арасында кетип аткан кичинекейлер ушул 2 жаштыктар, эң көпчүлүгү 3 жаштыктар экен, туугандар, э. Кыскасы, картаң уй бул жерде жок көрүнбөйт, 100% токол, көрдүңүздөрбү? Анан мыналордун ден соолуктары боюнча ээсинен коркпой чала бересиздер. Ээси, кыскасы, мына лечение, ал бул жака мастер, кыскасы, жанакы ветаптека иштетет. Ошол сиздер алганга чейин ооруп калса дагы, бул кишиге лечение кылып коюш оңой эле да. Кыскасы, жана цехи бар кишиге тиктире койгон оңой деп эле. Ошол, кыскасы, ошол жактан кыжалат болбоңуздар, туугандар, э. Кыскасы, адамдык фактор, бүт жагын сүйлөшүп чечишсе болот.